Salam tuğandar anan, hazır. Eğer de molundaylar zakaz kısa kıla turan bolsoñuzdar bizde bar. Bütün atpravka kılabız. Светтери 13 свет бар ар биринин. Бунун дагы тилинин дагы. Ар биринин 13 свети бар дейт туугандар мынакей. Безруковкага бар мындайда. Булардын ценалары канча сомдон? Так, ценасы 800-дөн. 800-дөн дейт туугандар мынакей. 800 сомдон ценалары. Ар кандай цветтери менен, а размерлери кандай болот булардыкы? Размери 46'dan баштап туруп 52 чейин болот. Анан ар кимдин ар кандай. Мисалы, бул 54 чейин. Бул 54. Бул 56 чейин. Бул дагы 56 чейин. Булар 58 чейин. 58 чейин. 44'dan баштап 58 чейин кетет. Aha. А мускулдар бар, женский, детскийлер бар, мына артында тургандар. Детскийлер да көрсөтүп койму? Оо, мына детскийлер дагы. Например, мол светтер менен бар. Бул кыздардыкы. Кыздардыкы, а? Мына. Мун 9 свети бар. 9 свети бар. Анан отправка кылабыз туугандар, да бир жерде айтып коеюн. Азыр мына мальчик ойлор булардын немеси калган жок, светтери. Сценаларын кошо айтам. Сценалары бул 700'дөн. Бул 350 сом. 350 сом 700'дөн. 700'дөн. Эми немелери келет? Бул 550 сом. Бул 550. Дагы размерлери бар, светтери бар. Ошол, анан мындай кыска кыскалары бар. Жана көрсөткөндөн. Булар 1,5 миң сомдон. Сонун свет экен го, 1,5 миң сомдон дейт. Свети сонун. Мындагы 13 свети бар. А, 13 свети бар, э, мында. Бул 54 чейин, 44'дөн баштап. 44'кө чейин, 54'кө чейин дейт. Ну, белдемчилер. Не узнать болуп калды, ошо. Белдемчилер мынакей туугандар. Булар канча сом? Булар 2 миң сом. 2 миң сом. Бул ичинде эмнелери мененби, чогулу? Азыр ошону көрсөтөйүн мен. Ошону көрсөтүп койчу, эмнеси менен? Бул сырты. Анан ой. Бул белдемчиси. Укмуштур бай бул, э? Ооба. Анан мындай бар. Бунун дагы так. Бул дагы размери кетет. Размери 44'дөн баштап 56'га чейин экен. 44'дөн 56'га чейин. Бул дагы 44'дөн 56'га чейин. Так. Бул мындай кетет. Бул жарымга кетет. Ала турган болсок мындай болот бул. Бул үстүнө кийилет. Бул 3,5 миң сом. Белдемчиси дагы бар. Мускулдор бар, женскийлери бар, белдемчи, аст үстү, жеңи бар, жеңи жок. Размерлери менен кетет. Мускулдор көрсөтөйүн деп атам, бирок мускулдордун азыр калган деле жок эле, бирок канча канча да көрүп көрүңүздөр, булар зимнийлер, летнийлер келет. Размерлери 44'дан булар да, 44'дан башталат. 44'дан башталат, да, размерлери. 44, 46'дан башталат дейт. Бетине көйнөктөр бар, көйнөктөрүн да түрлөрү чыгып атат эми. Ошол. Ошол анда суроолор болсо WhatsApp аркылуу кайрылсаңар болот. WhatsApp заказ кылсаңар биз отправка кылабыз да. Отправка болот да любой жакка. Отправка болот, сайт бар, кыргыз кийим дордой деген Instagramда. Instagramда бар экен. Ошол жактан да кирип, тандап заказ кылсаңар болот экен. Аяка жаңы поступлениялар киргизилет. Жаңы поступлениялар да киргизилет экен. Андыктан заказ кылабыз. Алдырабыз туугандар, мына буюрса 25'inden баштап активно, как положено, иштеп баштайбыз. Пока что только 11'ге чейин иштеп атабыз. Эгерде зарыл керек болуп калса 11'ге чейин келип жумуштарыңарды бүтүрүп кетсеңер болот. Бүгүн болсо 21 май 2020 жыл. Баарыңар ден соолукта болууга, көрүшкөнчө туугандар. Рахмат.